Ali Khan Bey'e gelemdiniz öyle yok mu? Şimdi Ali Khan Bey'e yok mu? Kanda yazar oğullar. Ay kanda. Ay sen şaksın karı. Meşilerin atın karı beni tanışkanı gelmedin. Atın karı dayar mı? Dayar olsa gettik anda başlayalım. Bugün biz daha üç günlük beni tanışalımız. Kaysını sığın iken özünür baykap bana ardı beresin. Gettik. Dostlar, az kara kız beni tanışam. Oy, çok. Sizler tramvisi öyle oldunlar. Oy, az görüyorsun her iş kılsa. Kanday azim. Yakşı azınlar. Yakşı. Bu atın canına ait birç. Bu atın matı kara kız. Bu özü iki yarım yaşar. Biçkiyden beri özüm binem. Bu atın kıyalına ait etsem. Kıyalı öte oynok. Özü erke. Uşu baykelerimin korşu ayılarına varıp ulak tartıp duruyoruz. Bu atımdı uşu. Ben suyum önçüküm de bu atımdı. Kanda desem, mümvesem, cüralbayım da. Bu atımdı kaya kaça olat bu? Bu atım gülük koça olat hem buyursa. Dayar da otam özüm gülük koça olayım da. Ama atın kanda özgüçörlükleri var? Bu atım öte oynok, erke. Maga erkelep durat uşu. Bulatın oğurup kalsa kokus. Kaçıp dair olaysın? Hem oğursa veteriner hali alıp baram mı? Bırak oğuru basa kendi öyle. Yettim. Ben içkiyim ben başta ingen yoktum mu? 2-3 yıl de oldu atka kızıkkanma. İçkiyim de göğünce futbol oynatıyım ben. Hem hazır da futbol oynayayım o şey bırak. Göğünce at minem de hazır. Sen şu at minip dürü, ulak çağıp dürü. Şu mektepke yetişpey kalbaysın, mektebine bir toskol bolboyu? Jok em, ben iki jakka teŋire yetişem, şu at minem, sabagımda okuyum, şu Kudayga şükür. Azim, çoŋoygondo kim bolgun kelet? Ben çoŋoygondo ulakçı bolgun kelet. Uşunda niyetim bar. Kaysı ulakçılardı bağlap, kaysı ulakçılardı kümür tutasın? Men kümürüm Ömürbek Esen uulu ıntımak komandasında oynogon. Şu attı başkarganı menen, ulakçı salganı menen jagat. Ат жөнүндө кандай макал лакаптарды, ырсаптарды билесиң? Биздин досторго айтып берчи. Эми ат жөнүндө кыргызда макал бар. Жакшы атка бир камчы, жаман атка миң камчы деген. А мааниси кандай анын? Эми кашаң ат, мындай жаман атың эми кашаң ат да, кашаң атты канча чапсаң да ал жүргөйт. А жакшы атың болсо камчыны сезип турат. Ага бир чапсаң жетет да, түшүнөт да алчы. Эми атка камчыны көп чаппаш керек. Мындай кандай десем эркелетип багыш керек атты делечи. Азим эми ушу атка минген өнөрүңдү көрсөтчү бизге. Достор, азыр деген биз октой учкан гүлүк пуля менен таанышабыз. Сен канча жылдан бери ат минип жүрөсүң? Мен 6 жашымдан бери эле минчүм. Атка кызыгып. Атыңды кантип багасың дегендей. 2 мал жем, 3 мал чөп, суга алабыз. Бул атым болсо жош. Мындай. Скорость мыкты. 3 жаш. Атасы бир американский айгыр. Бул өзү полковка. А кандай ат чабыштарга, улактарга катышкан, кандай турнирлерге дегендей. Улакты тытат. Ат чабышка бастырып суут койгонбуз даярдап. Ат чабыштарга чабабыз. Улакта мындай, улакка көйлө жолу чыккан, улакта мындай коркпойт да. Улак, улакка нөгөө кегиси келип турат. Улакка алып барып мен минем,
А бул аттарды улакка чыгарыш үчүн кандай машыгууларды кыласыңар? Атты аттын жанына алып келип көндүрүп теңгенди да үйрөнөбүз кеде. Мишок менен достобуз болуп улакты атабыз, тайгатан жака багып алып. А мисалы улакты эңгенде ат өз үмүтү ийилип берип же дагы бирдеке кылып бир жардам береби же силер өз күчүңөр менен эңесиңерби? Улактын жанына келгенде мындай токтобойт, бирок өзүбүз эңгенде уже тайгатан жака кайылып кетишет да булачы. Тайгатан жака кайылып. Тайгазанды сезишет турбайбы? Ооба, тайгазан жака барып, тайгазан жанына резко токтошот улакты эңгендечи. А улакты эңбей эле жөн эле жүрсөң тайгазан жака көп бара бербейт. Улакты эңгенде ошо тайгазан жанына чубук апарып эле токтойт. Ушундай жардам бар да. Келечекте ким болгуң келет? Мен ушу ат чабуу улакка атка эле кызыккым келет, мындай мыкты улакчы болгум келет. Ай азамат. А сен атың мен бир минип көрбөйм, жолшо элеби? Жолшо эле байке. Неле. Достор, Нурсултандын күлүгүн бир байкап көрөлү. Мына достор, пуляны көрдүңөр? Эми өзүңөрдүн бааңарды бергиле. Достор, биз кийинки тааныша турган күлүктүн аты Трон. А бул атың жөнүндө кененирээк айтып берчи. Аты ким? Канчада? Кандай өзгөчөлүктөрү бар дегендей? Ат деген эми 6 жашта. Аты Трон. Улакка чабылат. Жакшы ийим албаган адамды ала качып кетет да, өзүнүн кыялы бар мында. Жакшы башкарган адам мүмүш керек. А бул атты сен кантип багасың? Бул атка 2 мал жем, анан кийин чөп суусу менен беребиз. Улакка салынганда, улакты басканда өзү билет кай жерге чукаш керек экенин, кандай таязанга барат өзү эле. Эми өзүң жакшы жардам болгон адамга. Аттар жөнүндө кандай макаллыкка пырсаттарды билесиң? Атты сыйласаң жоголбайсың. Жакшылап карап, жакшылап тарап мүмүш керек. Канча жылдан бери ат минип жүрөсүң? Атка өзүм 4 жашынан бери минип жүрөм. Атам үйрөткөн, атам ошондон бери атам аркасынан калбай эле атты мингиз кылчы деп ошойдон үйрөнүп кеттим. Коңшу айылдарга барып булак тартабыз. Аламан ушуларга кызыгам. А биздин досторубузга ат жабдыктарын айтып берчи. Бул остук, анан кийин жүгөн, анан эме тискин, анан кийин үзөңгү, анан эми асмайыл, камчы, тердик, анан эр токум керек. Бул атка жакшылап эр токум токуш керек, тердигин да жакшылап салыш керек. Жакшылап салбасаң кулап да калышың мүмкүнсүң. Достор, бүгүн деген биз Карагыз, Трон жана Пуля деген аттар менен тааныштык. А силерге кайсынысы жакты? Адаттагыдай эле биздин Instagram баракчабызга жазып койгула. А мен силер менен кийинки көрсөттүгө чейин коштошом.